Эң биринчиден, кайсы жерде, отурган жерде Алланын аты айтылбаса, ал жаман отуруштардын бирине айланып калышы мүмкүн дейт да. Ошон үчүн бисмиллахи рахмани рахим, баардыгыбызды аман эсен ушул жерге отургузган, ушул жерде жеп ичирген, ырыскы берген Аллага чексиз мактоолор болсун. Баардыгыбызды караңгылыктан жарыкка чыгарган, кандай жашаганды үйрөткөн, бейишке кандай киришти үйрөткөн пайгамбарыбызга жүрөгүбүздүн түпкү тамырынан салам салаваттар болсун. Эгер дүйнө жүзүндө 100% акыл болсо, ошонун 1%ин, канча азыр, 7 миллиард адамбызбы, ага чейин келгенде канча, 10 миллиард, биягы 10 миллиард, кыскасы, триллиард адамга бир гана процентин ошо адамдарга бөлүп берген акылдын 99%ин биздин пайгамбарыбызга бөлүп берген. Ошол пайгамбарыбыз айткан хадистин маанисинде: бир дагы адам бейишке кирбейт ыймандуу болмоюнча, бир дагы адам бейишке кирбейт ыймандуу болмоюнча, бир дагы адам ыймандуу боло албайт бири бирин жакшы көрмөйүнчө. Мейли, ал намаз окуган болсун, зекет берген болсун, бирок өзүнүн мусулманмын деп, бир тууган деп жакшы көрө албаса, ал толук мусулман боло албайт. Ошондуктан мына силерде отурган мына эжелерди, байкелерди, баардыгыңыздарды чын жүрөгүмдөн айтып атам, чын жүрөгүмдөн Алланын ыраазы үчүн сиздерди жакшы көрөбүз. Дагы ошол пайгамбарыбыз айткан хадистин маанисинде: өзүңдү каалаган жакшылыкты бирөөгө толук кааламайын, сен толук мусулман боло албайсың. Мейли, сен элдердин баары сени берешен деп мактазын, сенин баары мыкты деп мактазын, сени көп намаз окуйт деп мактазын, бирок мен өзүмө кандай жашоону каалайм? Өзүмө бактылуулук жашоону, балдарым ден соолукта болсо, бала чакалуу болсом, бул дүйнөнүн да жакшылыгын көрсөм, акыреттин дагы жакшылыгын көрсөм, ошондой нерсени кааласам, баардыгыңыздарга да ошондой каалап кетмекчимин. Аллах Таала Курандын маанисинде айтат: биз берген жакшылыкты эсепке салсаңар, эсептеп бүтө албайсыңар дейт. Мисалы, кулак берип, кулактын угузганы, бут берип, буттун бастырганы. Бул жашоо сыноо жашоо, эжекелер, байкелер. Бул жашоо утурумдук жашоо, бүгүн бар, эртең жок жашоо. Канча деген бийлер келген, фараон келген, канча деген мына Ленин келген, бүттүк жашоодон кеткен. Биз дагы кетебиз. Аллах Таала бирөөгө берип сынайт экен, бирөөгө алып сынайт экен. Кудай буйруса, биз ушундай кандай сыноо болбосо да, Алланын сыноосуна чын жүрөктөн сабыр кыла турган болсок, кандай сабыр, чырайлуу сабыр кыла турган болсок, Кудай буйруса, иншалла, бейиште сиздердин, балким, ушул нерсеңизди алган чыгар, бирок бейиште бизде болбогон нерселер сиздерде болот. Кудай буйруса, иншалла, болот. Алланын алдына барганда: сен менин көзүмдү ушундай азиз кылып койгондо дагы, Алла, мен сен үчүн чырайлуу сабыр кылдым эле деген. Сиздердин даражаңыздар, Кудай буйруса, мен терең айтып кете алам: Аллах Таала мээримдүү зат, Аллах Таала ырайымдуу зат, Аллах Таала адилеттүү зат, ар бир нерсенин өзүнүн ордуна койгон зат. Ар бир нерсени эч качан Аллах Таала бул дүйнөдө алып коюп туруп, акыретте да башка кылып койбойт. Кудай буйруса, сиздердин даражаңыздар, ал жакта эч кандай оору болбойт, эч кандай жакта көрбөй калдым деген болбойт, укпай калдым деген болбойт, баса албай калдым деген болбойт. Только жашайбыз, Кудай буюрса. Ошондой жашоо, Кудай буюрса, келет. Аллах Таала Курандын маанисинде айткан: ар бир жан өлүмдүн даамын татат. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы, качасыңбы, качпайсыңбы, баары бир өлөбүз. Бул жашоо сыноо жашоо. Биз бул жашоого сыноо жашоо үчүн келгенбиз. Бул жашоодон өтөбүз. Кудай буюрса, ушундай чырайлуу сабыр кылсаңыздар. Эң негизгиси, көздүн көрбөй калганы бул проблема эмес туугандар, бирок көдөндүн көрбөй калганы чоң проблема да. Канча деген адамдар, мисалы, сиздерди көрүп, мен ушундай толкунданып, даже ыйлагым да келип турат. Мынакей, бирөөнү айттыңыздар, 10 пара Куран жаттап болду деген. Мен көзүм көрүп туруп анчалык пара жаттап алган эмесмин да. Мынакей, англис тилинде мына Гүлзат эже, мен даже ушундай, мен сиздерди көрүп туруп ушундай ойлодум: Кыргызстанда сиздер кызмат кыла турган мыкты кадрлар бар экен араңыздардачы, мыкты Кыргызстанга кызмат кыла турган. Азыркы кызмат кылып аткандардан 10 эсе сиздерде Аллах Таала ушундай возможностьторду берген экен. Аллах Таала кадыр зат. Биз өмүр бою ушу менен көрүп калбайбыз дегенде да үмүт кылыңыздар, Алладан дуба кылыңыздар. Аллах Таала көргөн бести бардан жок кылган, жоктон бар кылып койгон Аллах Таалага көрсөтүп коюш проблема эмес да. Ошондуктан баардыгыбыз Аллага кайтайык, Алладан дуба кылайык. Кудай буюрса, иншалла, жакшы болуп кетет. Кудай буюрса, сиздерди көрүп, мен өтө ушундай таасир алдым. Жашоомдо кээ бир нерселерде ушундай болуп турса дагы, сиздер мага бир чоң бир мотивация бердиңиздер да. Канча жашоодо акча таап атсак дагы, бала чакабыз бар, көзүбүз көрүп турсак дагы, жашоодо ушундай жан кейип, кээде ушундай жашоого, Аллага ушундай наалат айткандар, бүгүн сиздерди көрүп, мынакей, могу артисттердин баардыгы, блогерлердин баардыгы, ырчылардын баардыгы, баардыгыбызды сиздер Аллага бир ушундай чоң шүгүр кылганга сиздер чоң мотивация бердиңиздер. Биз дагы биз ушул нерсеге, мен просто өзүмдүн күнөөмдү алып атам да. Аллах Таала бизге иш берген, бизнес берген, бирок ушундай сиздерге биз кызмат кыла албай. Ушундай өткөргөн күндөрүбүзгө келип атак да. Бул көздүн көрбөй калгандыгы, биз айттык го, проблема эмес, көдөндүн көрбөй калганы проблема да. Канча деген көргөн, көз көргөн адамдар бар, ушундай узак жашаган, бирок узак ушундай Кыргызстанга зыянын келтирген адамдар бар. Бирок кээ бирлер көрбөгөндөр бар, аз жашоо жашайт, бирок көп кызмат кылышат. Кудай буюрса, биз сиздерге дагы кызмат кылабыз. Аллах Таала баарыңыздарды эки дүйнөдө бактылуу кылсын. Баарыбызды болсун, ооба, и бактылуу болобуз это. Эч кимге зар кылбасын, эч кимге кор кылбасын. Кудай буюрса, сиздер ушул нерсени сабыр кылсаңыздар, бейиште сөзсүз көрөсүздөр, иншалла, көрөсүздөр. Ушул отурган кандай чын болсо, бейиште да ошондой отура турган келет.